айдоочулар профсоюзу таксинин мүчөсүмүн. Ушу биз дагы активист болуп февралдан бери эле акшап кыйкырынып келатабыз. Элдерге үнүбүз жетсин деп, чоңдорго жетсин, өкмөткө жетсин деп келатабыз. Элдин баарына жетти окшойт, бирок эми мындай өкмөткө эле жетпей жатат эмнегедирчи. Мэрияга уведомление бердик элек. Ушундай акция өткөрөбүз. Бизде бир 50-дөн ашыгыраак адам болот деп кагаз жүзүндө тапшырганбыз. Бизге уруксат берилген болчу. Тилекке каршы бүгүн эртең менен биз 12-чи микрорайондон баштап автопробегке чыкмакбыз. Чыгабыз деп ошого даярдык көрүп, неме кылып атканыбызда бизге Первомайский акимияттан чалып, силерге 9:30 чалышты. Силерге биз уруксат бере албайбыз. Себеп дегенде жанагындай тыгындар жаратасыңар же бир кандайдыр бир туура эмес иштерди кыласыңар деген шылтоо менен мындайча айтканда бизге тыюу салды. Булар айтып атышат, биз ушул фирмалар менен кызматташып атабыз, ошолорго өзүбүздүн эме төлөп атабыз. Алар же болбосо ушул такси айдоочулар патенти бар, салык и так төлөнүп атат деген сөзүн айтып атышат да. Өткөндө дагы ушул биздин министр цифровизация Дастан Давлетович айтты, биз сүйлөшүп жүргүздүк, алар мындан кийин патенти жок кишилерге продолжение бербейт деп. Мен айттым, бул туура эмес. Ал патент бул башка маселе, фирма ошол өзүнүн алган акчасынан салык төлөбөгөндүгү бул бир оор кылмыш катары карашыбыз керек биз. Ёрдык! Аллах туура эмес!